илгери советтер кезинде динге чектөө болгон бирок адамдардын ыйманы бекем эле азыр динде эркиндик бар бирок жаштардын ыйманы алсыздап бараткандай мына ошол диндин сакталып калуусуна биздин баткендин өзгөчө ошол мурдакы ата энелердин ошо сиз айткан ыйманы бекем болгондордун салымы аябай чоң балалыгыңызды эстегенде эмнени биринчи мындай элестетесиз же жана сиз айткандай чек арадагы уруш чаңдал элесиңизге келеби ага чейин ушул күн сайын эле терезелер сынган шыпырлар сынган окуялар өтүп баратсаң унааңдын жанагы лобовой сынган окуялар көп болот эле буга добуш берип алган кээ бир депутат агаларыбыз дагы акыркы күндөрү кайра сөзүнөн кайтып аткандагысы эми ал кечиримди элден эмес ошо жараткандан сураш керек биздин мамлекет эң көп кор болгон сөз ошол байкушчу ошол мугалимдер ошого каршы чыккан директорлор мыйзамды дагы билбейт динди дагы билбейт эгер экөөсүн билгенде экөөсүдө тең уруксат эле каалагандай кийинип баруу анда теолог, теологияны бүткөн студенттер эмне жумуш кылат кайсыл жака барышат бүгүн биз молдолордун бир кемчилдигибиз моюнга алыш керек кесибибиз жок саламатсыздарбы урматтуу т медиа телеканалынын көрүүчүлөрү т медиа YouTube, фейсбук деги эле т медианын көрөрмандары биз кеп бар подкастынын кезектеги чыгарылышын тартып жатабыз дал ушул ыйык рамазан айына туш болгонубуз үчүн бизде азыр конокто ош шаарындагы усман бин афуан мечитинин имамы шумкар ахматали уулу устаз эфирге кош келипсиз эл менен амандашып алсаңыз болот салам алейкум урматтуу т медиа телеканалынын көрүүчүлөрү урматтуу мекендештер мусулман бир туугандар жогоруда баса белгілеп айтқандай ыйык рамазан айында бұл жигит менен биз эфирде олтурабыз жаратқан аллах таала туткан орозоңуздарду кабыл кылсын билип билбей кылган кешірсін кечирсин амандыкта жакшылыкта көрүшкөндү баарыбызга насип барыңыздардың үйіңіздерге үйүңүздөргө тыныштық тынчтык айтқаныңыз айтканыңыз ә, азыр ораза рамазан айында бір он күн артта калып атат ә, қандай болды ғой негізі эми азыр салқын ауа делечи жай кезинде деле ысык деле жоқ кыйналган жоқсыз кандай болуп атат алхамдулилля құдайға шүгүр ооба рамазан айы бұл мына ошол жанагы он күндөн жыл сайын жылыу болуп мына жылдан жылға мына кышка салкын абага туш келип отурат бул эми орозо кармаганга жеңил болгондугу менен бирок биз орозо кармаганда жеңил оорлугуна эмес жараткан аллах таала тарабынан бериле турган ал мына ошол құдайдың милдети деп тұтқанда ал ысыкта тутабызбы жазда тутабызбы айырмасы жоқ ана кышта оңой болуп калды деп туруп эле тутуп койгондо анда да, е жана жеңил болгондуг үчүн тутсак анда сооп болбой калат жеңил болобу оор болобу жараткан кудайдын астындагы менин милдетим деп кармасак мына ошондо чыныгы максатына сообуна жетет албетте мынаундай салкын погодада кыйналбастан анан элдин дагы маанайы жакшы мечиттер толо тарабихтер таспектер кудайыма шүгүр аябай рамазан айы быйыл шаңдуу жакшы өтүп баратат өзгөчө мына ошол элибиздин дагы бир ыйманга көбүрөөк берилгени суугарылганы устаздарыбыздын мына ошол дааватынын бир беріп берип толы толо кайсыл жерге барба орозо туткандар дээрлик орозо тутпагандар чыныгы оорукчандар гана андан башкалар эмес деп ойлойбузкстаз сиз азыр интернетте убактыңыздын канча бөлүгүн өткөрөсүз күнүнө канча убактыңызды бөлөсүз интернетке интернетке бүгүн эми биздин жашоонун баардыгы эле интернет болуп калды бирок мындай кандай десем күнүмдүк негизги жанакы программа боюнча протоколной жүргөнгө аракет кылам көбүнчө анткени рамазан айында болгондугу үчүн кээде сабактарыбыз бар телевиденияларда башкалардан өзүбүздүн ютуб каналдарыбыз бар мен дайыма аяма медиада сабактардан чыгып турам мына ошол ар бирин жанаы күнүмдүк расписание түзүп койгонмун бирок бош убакыттын баары кээде эми жанагы неме за рулем баратып деле башка кылып деле кээ бир жаңылыктарды башкаларды көрө калып башка кыла калып бош калган учурда эми ушул телефон чукумай баарыбызга калат болду ошондой чукумай тармагым бар адатта көбүрөөк мына ошол фейсбуктан жаңылыктарды аркы беркилерден артта калбай баарын бір көзөмөлдөп тұрғанға әрекет кылам анткени мына ошол ә, имам болгондугум өзгөчө имамдардын арасынан дагы жанагы көбүрөөк бир интернетке коомчулукка бир сабак айткан адам катары мына ошол жакшы позитивный болобу негативный болобу жакшылык жамандык жаңылыктын баардыгын артта калбаганга аракет кылам анткени мына ошол эмне кайсы жерде бир ийгиликтер болгон болсо муну бир сыймыктануу менен мактанып мына ушундай жакшы нерселер болуп атат көбөйтөлү деп аны сабактарында кошуп кетем ал эми кандайдыр бир жаман жаңылыктар башкалар болуп турган болсо биздин мамлекетте ушундай бир окуялар болуп атат ушул нерсени алдын алал башка кылалы деп туруп мындайча айтканда мына ошол коомчулуктун тамырына дайым колумду коюп турганга аракет кылам коомчулук мына ушул эмне менен алектенип атат ошол нерсенин жакшы жаман жагын ушул эмне бир жанакы кудайдын шариятына бир түздөп багыттап айтып кеткенге аракет кылып бир көбүрөөк бир изденүүдө жүргөндөрдүн катарына кирем сонун бул заман талабы да эми заман талабы жакынкы эле күндері бір маалымат оқып қалдым эки жылы жыл ішінде орозону эки ай қармайды деген бұл бул фейк эми жалган маалыматтар деле болуп калат го бул боюнча кандай маалыматыңыз барбы айт майрамы үш жолу келет деген а жоқ жоқ андай нерсе жок анткени мынау ошол эмне жанакы бул бизде жанакы жаңы жыл жылына отуз биринчи декабрда келет анан отуз биринчи декабрь жылында кыштын тақ ортасында келеді mm -hmm. ал эми ай, рамазан айы эмнеге мындай болбойт рамазан деле январь сыяктуу бир ай рамазан айы бирок эмне ай болуп атат жылып атат mm -hmm. бир жыл жазда келсе бир жыл кышта келип мына ошол шарияттын айы менен мына ошол биздин өкмөттүк ай дейбизби григорий календар дейбиз мына ошол экөөнүн ортосунда он күн айырма болгондугу үчүн бул деген сөз мына ошол ә, бизде мына үч жүз алтымыш mm -hmm. күн деп атпайбызбы эмек үч жүз алтымыш күн үч жүз алтымыш беш күн деп айтабыз ал эми шариятта мына ошол эмне пайгамбарыбыз айды мына ошол кээде жыйырма тогуз күн кээде отуз күн болот дейт а бизде бир гана февраль жыйырма сегиз күн болот да жыйырма тогуз күн жыйырма сегиз калган айлар отуз отуз бир отуз отуз бир болгондуктан а шарияттыкы ошо жыйырма тогуз отуз жыйырма тогуз отуз болгондуктан ошон үчүн жанагы орозо бүгүн башталат эртең башталат бүгүн орозо бүттү деген рамазан айында ызы чуулар чыгып ошол айдын анык жыйырма тогуз күндө түгөйбү же отуз күндө түгөйбү ай дегенде бул жанаг асмандагы ай ошого карап алмаштырабыз биз мусулманча календарь боюнча ошонун себебинен жанагы бир күнгө кыскарат дагы бул ушу бир жылдын ичинде он күнгө кыскарат дагы демек жана григорий календар менен отуз алтыга чыккан адам мусулман эсеп менен хиджрий эсеп менен бул отуз жетиге чыгып калат автоматтык түрдө отуз алты жылда бир жыл утат бир жыл кошулуп анткени жыл сайын он күндөн азайып барбы э ошонун себебинен рамазан жылып дагысы -31 қында, 31 сияқты, дүмі, осында, жылызым, ана, а эгер отуз отуз бир күн болғанда рамазандағы мына ошо отуз биринчи декабрь сияқты эле жылда кыштын так ортосунда же болбосо саратандын так ортосунда келет эле анан бул нерсе бул он күн еле айырма кылат анан сиз айткандай бир жылдын ичинде эки жолу келип калышы мүмкүн эмес алнтернсе <ават> негизи <ават> ушундай маалыматтарга туш тұрасыз ба жалған фейк маалыматтарга қандай реакция кыласыз ооба эми жанакы бүгүн кандай десек мына ошол подписчиктин айынан анан өзгөчө просмотрдун айынан атайын мына ушундай бир аккаунттарды ачкан башка кылган канал иштеткен бир туугандарыбыз бар эми алар жакшы болсо дагы жаман болсо дагы биздин мекендештер мына ошолор кээде жанакындай эмне рамазан тууралуу мисалы үчүн кимде ким биринчи орозону жарыя кылса тигиндей соопко иштейт мындай соопко болот экен же болбосо мэне азыр элибиздин деле көзү ачылып калды кыйла мына ушул смс он адамга жөнөтпөсөң жамандык келет башка кылат дегенчи мунун баардыгы ушул эмне максат смс таркаттырып башка кылып ошол өзүнүн каналына жанакы эмнесине бир подписчикине башкасына ушуга бир эмне бир упай топтогон аракетинде жалган маалыматтарды таратышат ушунун баардыгын бирок эмне жанакындай бир кес кез учу учурунда эмне мына ошол илгеп сорттоп берип турган ошол чыныгы адистердин чыныгы эмне мына ошол ошол тармактын адамдарынын милдети деп билем ошолордун катарында кокус ошол тараган сиз айткандай фейк маалымат эгербир диний бир эме жөрөлгөлөргө тұрған болса жана айтқаныңыз сияқты айтканыңызсыяктуу бір жылда 3 жол айт болот же эки жолу рамазан болот деген сияқты Бұл нәрселердің жалған екендігін ошол эме диний әдістер ал эми саястта жана башка да кээ бир маалыматтар боло турган болсо мына ошол ар бир тармактын өзүнүн адистерине так маалымат берип туруш керек анан мына ушул элди дүрбөлөңгө салган башка жалган маалымат тараткандарга дагы бир аз чара көрүлүш керек деп ойлойм анткени каары картаңдар башкалар бар адатта бүгүн бизде коомчулукта сиз экөөбүз мисалы үчүн же сиз экөөбүзгө окшоп көбүрөөк эмне мына көчөдө элге аралашып жүргөн башка кылып жүрген адамдар болсо юuтубдагы маалыматтарга ишенбей қалды анткени мен ал жерден баа бетер бирок бүгүн сексенге чыккан аксакалда дагы телефон бар экен дагы кээде мен айылга барсам башка кысам апам бирдемелерди айта берет мондай болду дегендей болду депчи апа коюңа мен билбеген нерселери сиз кайдан билип алдыңыз десе юuтубтан чыкты дейт да ананапа юuтубда ушундай ар нерселер чыга бер берет десең ыы ушону бирөө карабайбы башка окубайбы анан мен юuтубтан оқып ишенип алыпмын баша ылып алыпмын деп э кээ бир нерселерди ушундайайтканда таң каласың да а бирок кары картаңдар ишене берет экен чыккан жалган жақсы адамдар адатта қарапайым адамдар жанакындай эмне бир маалымат сорттогонду айырмалаганды билишпейт ошонон пайдаланып эптеп эле ошол жанакы просмотр көбөйтсөм башка кылсам деп жалган маалымат тараткандар эми кудайдан коркуш керек бул ун жоопкерчилиги бар болуш керек албетте эми жалган сүйлөгөн бул эми эң чоң күнөөлөрдөн да эгер шариаттын көз карашы менен карай турган болсок бул ошол пайгамбарыбыз мен үмөтүм қандай ғана оор күнөөлөрдү кылышы мүмкін бірақ жалған малыматтар айтпайт жалған сүйлөбөйт дейді бұл биринчси ал эми екіншісі бұл мына мызамда деле жок нерселерд ба ш элди дүрбөлөнгө салган бул деле мына шул чыккынчылыктын бір түрі да ооба ооба апаңыз тууралуу айылыңыз тууралуу баштап қалдыңыз енді өзіңіз бойынша сөз кылсак кеп кылсак өзіңіз кайсыл жақтан болосуз ошолор бойынша айтып берсеңиз негизи эле өмүр баяныңыз кандай башталып кел атат мен мына ошол баткен району мурда ош облусу эле ош облусу баткен району куштут айыл өкмөтү согмент деген айыл бүгүнкү күндө эми баткен облусу баткен району куштут айыл өкмөтү ошол куштут айыл өкмөтүнүн согмент айылында төрөлгөнмүн бул согмент айылы жанагы өзбекстандын сох анклавы менен границада жайгашкан берги тарабы мына ошол жанагы айдеркен тарап наркы тарабы баткен биз ошол баткен тарабынанбыз дагындагы дагы көрөрмандарга тааыраак болуш үчүн монбул жанакы биздеги айгүл гүл ошол менин айылымдан бир он эки он үч километр ошол айгүлгүл бизде анан бул жагыбыз өзбекстан бул жагыбыз гүл анан ошол баткен облустун центри отуз километр биздин айылдан мына ошол айылда төрөлүп ошол жерде чоңойгон кайсы жылдары төрөлдүү бир миң тогуз жүз токсон биринчи жылы жыйырма бешинчи августта мына ошо эгемендүүлүктү биз баштаганбыз жакшы жакшы ошондой үй бүлөңүз тууралуу айтпайсызбы кандай үй бүлөдө туулгансыз үй бүлө дегенде эми ошол атам апам кудайга шүгүр бар анан төрт бир тууганбыз эки уул кыз мен ошол эң кичинекейимин мен эң кичинекей анан чоңдор баардыгы өздөрү өз алдынча анан мен ушул окуган үй бүлөдө окуган дагы жалгыз мен эки эжем да окубай турмушка чыгышкан анан бир тууган агам дагы окуган эмес ал дагы ошол өзүнүн жеке менен башкасы менен өзүнүн тирлиги менен үй бүлөлүү ал дагы анан бир гана мына ошол окуган мен бирок мен дагы аябай кеч окуганмын эгер мына эфирдин жүрүшүнөэгер тактап дагы да суроо бере турган болсоңуз мына ошол окуунун башталышы башкалар жөнүндө айтам бирок ошол айылда чоңоюп айылда өскөн мына ошондой бир өзбекстан менен граница болгону менен ал жерде улуту тажик ошол тажиктер менен аралашып анан биздики жанакы границада биринчи үй мен мына ошол коргондон эле ачсам өзбекстанга түшүп калам ошол биринчи ошондой бир горячий точкада жанакындай граница кайтарган жана баткен элидин баары баатыр деп атпайбы ошол баатырлардын башында тургандардын бирөөсүмүн анан ошол кээде бүгүнкү күндө аябай бир аз эми өзбекистан менен мамиле жакшылап тынчып калдык бирок буга чейин акыркы биздеги жанакы чоң тополоң ошол өзбекстан менен бул эки миң он үчүнчү жылы болгон ошондо аябай ага чейин ушу күн сайын эле терезелер сынган шыпырлар сынган окуялар өтүп баратсаң унааңдын жанакы лобовой сынган окуялар көп болот эле бирок азыр бир аз бираз такталгандай болуп бир аз бир тартипке салып алхамдулиллах бир ушу бир он жылдан бери тынч жашап калдык қандай үй бүлөдө төрөлгөнсүз атаңыз эмне жумуш кылат эле кантип негизи эле үй бүлө багат эле бизде эми ошол баткен эли бул аябай бир мээнеткеч эл келет ошол мээнеткечтердин катарында атамдын дагы диплому жок окуган эмес эми орто мектеп орто билим менен апам дагы мына ошондой ошо карапайым эле дыйкандын үй бүлөсүндө ошолордун тарбиясын биз да ошол дыйканчылык кылып анан биздин баткен мына ошол эмне жанагы кайсыл жерде бир жер тар болсо жашоо турмуш шарт катаал болсо адамдар ошондой тырышчаак аракетчил болот окшойт ошентип бир аябай бир катуу ушундай бир кыйынчылык анан өтө бир бардар үй бүлөнүн баласымын деп эсептебеймин азыр деле бардарлардын катарына кирбейбиз кудайга шүгүр ачка эмеспиз мына ошол эл катары бирден унаабыз бар эптең жашаган үйүбүз бар анан бир ашыкча байлардын катарына кирбейбиз бирок ошо балалыгымда башка да бир кедейчиликтер деле өткөн баштан кыйынчылыктар деле өткөн ал эмес кечэ студенттик күндөрүмдө деле кээде окуу таштап москваға кетіп қалсам досторум қосылып барып іштеп келіп ошолорго окшоп үй алсам ошолорго окшоп мұны алсам деген қиялдар кыялдар бирок ошол илимге болған қызығу менен башка менен анан бактыма мына ошол жанакы устаз дегенде бир жөнөкөй устаздар эмес орто азияга белгилүү болгон ушул атактуулардын жанында ошолордун бир эң алдыңкы устаздардын таалим тарбиясын алып ушулардын как уулундай болуп кызматын кылып жүрүп калгандыгым дагы балким ушул кээ бир нерседен жокчулукка сабыр кылууга А илимден кайтпоого бир шык берип ушул мен аллах таала ушундай бир бактылуулук берип кудайга шүгүр бирок бүгүнкү күндө эми алхамдулилла мына илим тармагында да кызмат кылып атабыз ошол биз суктанган кээ бир байлардан кем калбастан бардар жашап дагы атабыз альхамдулиллах бирок ошол балалыктын баардыгы жөнөкөй бир карапайым намыстанбаймын ошол эмне бир кедейдин эле үйүндө чоңойгом десем дагы болот сонун балалыгыңызды эстегенде эмнени биринчи мындай элестетесиз мисалы окуп жүргөнүңүздү же көчөдө балдар менен ойногонуңуздубу же жана сиз айткандай чек арадагы уруш чаңдал элесиңизге келеби балалык дегенд ооба бизде биринчи эле ошол чек ә... ара анан айылга баратканда деле уже эмне азыр эми коркпой барып калдык мурдараакта мына ошол айылга студент кезде башкад да айылга келатканда башкада тынч бекен тиги кошуналар дагы деле тополоң кылбай атпай бекен башка экен анан кээде достор менен түндөлөр мектепте жүргөндө дагы нары жак бери жака барса келип атканда баардыгы үйүнө кирип кетет анан мен калып калам акыркысы акыркы болуп калгандыгы үчүн калып калам анан жолдо келатканда дағы оң жақ өзбекстан тиги тажиктер жақ қырғызстан бірақ бирок эми айылда эми огороддор чоң жыйырма беш отуз кырк сотик ден саналуу гана үйлөр көрүнөт анан ошондо мындай бир кооптонуп башка кылып эми балалык дегенде ооба мына ошол эмне бир бир ойноп жүргөн бирок ошол эле учурда ойногондо жанакы бир канчалык бир деңгээлде кээ бир балдарга окшоп бир эч нерсени ойлобосон бир бейпил ойногондордун катарына кирбейбиз биз границадагылар анткени эмне мына ошол бирөө унаасын катуураак айдаса дагы дагы эмне болуп кетти башка болуп кетти е бир чоочулоо менен чоңойгон ушундай бир эмне ә ушундай бир балалык өткөн ошону эстей элестетеп балалыкты негизи башкача элестеткен жакшыраак болуш керек ошол балалыгыңызда кийин чоңойсом мындай болом деп эмнени эңсечү элеңиз чынын айтканда мына ошол

кызыгып басқа қылып анан айылдағы имамдан сабақ алғандығыма байланысты намазға баргандыгыма байланысты бешинчи классымдан эле барам да анан ошонон ушул ушул кишидей сабак алсам ушул кишиден окусам ушундай дамла болсом деп кыялданчумун бирок турмуш баары бир неме экен окууду бүткөн жылдарда бирок ал нерсе ишке ашпай калып эл катары мына ушул москвага кеткенбиз анан он биринчиклс он биринчи классты бүтүп алып анан арадан эки жыл өтүп иштеп башка кылып келгенден кийин анан окуш керек болуп анан кайра барып р ушул жанагы балалыктагы кыялдын артынан ээрчип алланын насиби екен анан болгондо дагы анан башка жака эмес именно мына ошол адчүкүр устазыбыздын өзінің университетіне барып ошол жерден илим алып кудайга шүгүр бүгінгі чейин ошол кишиге шакирт болуп ушул артынан осуяттары менен сабак башкаларыбыз чыкса дагы кээде критиковать этип оңдоп түздөп турат алла өмүрүн ұзын қылсын ушул кісілердің баарына шүгүр жогоруда суроо берейин деп аткам бул дин жолуна келгениңиз дин жолуна келгениңиз эмес эми ушул тармакты аркалап калганыңыз балалыктагы кыялыңызбы же балағатқа жеткендегі чечимиңизби дейин деп аткам демек бұл балалықтағы қиялыңыз балалықтағы қиял артынан эртип жүрүп келген ошол балалықтағы қиял балағатқа жеткендегі чечим анан өзгөчө атам деле азыр намазына башкасына орозосуна бекем а бирок ошол мен ушул тармакты тандап аткан учурда атам намаз окубайт болчу бирок намаз окубаса деле эмне бир аз динден алыс болсо деле ушул ә, тармакты тандашыма атамдын чоң бир ролу бар анткени ал киши дагы мына ошол жанакы өзү баладан илимдүү чыгыш үчүн ата менен баланын пикири бир жерден чыгыш керек анан устаз менен баланын жылдызы тең жанакындай табышыш керек дейт мына ошол атам дагы ушул тармакт тандап ушундай окушуң керек ушул дамадай болушуң керек уртуздай болушуң керек деп ал кишинин аябай салымы чоң кудайдын кудурети қудайды, бирок бүгүнкү күндө өзү дагы аябай жакшы намазына башкасына бекем болуп ушинтип атам дагы ушул эмне ушул бір бир чоң салым кошкондордун бирөөсү демек ушул намазга келип неме кылгансыз үй бүлөдөн сиз биринчи жолу атаңыз намаз окуп апам апам илгертен намаз окуйт апам жакшы аябай анан эми жашыргандан э бул бирок атам азыр кудайга шүгүр ушул көптөн эле арак ичпейт басқа кылбайт намазын намазында бекем азыр эми ушул мечитте аксакалдардын қатарында аябай жақсы жақсы қаралық берсін мындан ары дагы өмүрүы жаш эле эми алтымыш бешке чыкты бирок мына он жылдан бері ушул намазын калтырбай окуп келет ушул су студент болуп ушул тамакты тандагандан бери айтайын дегеним ага чейин намаз окубайт болчу деген да болбосом мына ушол чоң атам аябай намазга катуу болгон тайатам менен тайэнем намазга катуу болгон ушундай бир үй бүлөөүн тарбиясын алган кишилер анан апам намазына дайым бекем атам дагы азыр кудайга шүгүр альхамдулилла кт айрым жерлерде мындай пикир угуп калам да илгери советтер кезинде динге чектөө болгон оба бирок адамдардын ыйманы бекем эле азыр динде эркиндик бар бирок жаштардындын ыйманы алсыздап баратындай дегенчи бу көз карашыңыз оюңуз кандай бул сурооңузга келе турган болсок албетте мына ошол эмне алардын ишениминин бекемдигинен жашынып болсо дагы намаз окуду жашынып болсо дагы динин кармашты ошентип жүрүп таалим тарбия берип бүгүн кээде жанакы илимдүүлөр ә, каяктан дегенде баткен менен оокаттан дейт го э мына ошол диндин сакталып калуусуна биздин баткендин өзгөчө ошол мурдакы ата энелердин ошол сиз айткан ыйманы бекем болгондордун салымы аябай чоң ә, бул ошол түндүккө болсун башкага болсун талас көлдөн бери мына ошол баткендик аксакал молдолор барып илим таркаатып ошонун мөмөсү бүгүн берип дагысы ал эми бүгүнкүлөрдүкү слабый дегениңиз чындыгында моюнга алыш керек кээ бир окуяларга кээде күбө болуп калабыз бул аябай бир эмне жанакындай бир каратып туруп э мына ошол жанакындай бир арам иштер башкалар болуп аткан учурда кээде кээ бирөөлөрдүн мансабынан коркуп башка кылып кээде бир суракка чакырып калам деген нерседен коркуп а бир шарият бурмаланган учурда унчукпай койгон устаздарды дамлаларды же унчукпай койгон биздин мусулман бир туугандарды көргөндө канчалык бир деңгээлде ыймандын алсыз экендиги суз экендиги сиз айткандай эмне ачыкка чыгат болбосо мына ошол эмне ислам тарыхына назар сала турган болсок азирети билалды мына ошол канчалык азаптап башка кылганда дагы ахадуахат келеле кечке азаптаса дагы кудай құдай жалғыз құдай жоқ эле а бирок мен ойлаймын құдай сақтасын өткенде бір тамашачың кылып бір жерде отуруп э бираз ушул жаңағы бір молды келіп қалғанынан тамашалап жогору жактан бир аз сақалдарды контрольдо деп атат башка кыскартпайсыңарбы десек эми кыскартабыз деп жүгөрбөдүбү бир молдо экебизчи анан ошондо анан қатқырып күлө биерип бир экөөбүз анан ошондо айтты эй андай бұл бул пайгамбардын сүннөтү бұл шариятка дал келген нерсе болсо муну эмне үчүн кыскатасыз башка кыласыз муну эч бир бір бир мыйзамга дагы башкага дагы бир мамлекетке дагы бир зыяны жок айке се эми кыскасы кыскартабы уже чочулап аткандагыа бул эй буга тийишпегиле бул эч бир силерге зыяны жок бул пайгамбардын сүннөтү бул чыныгы эркектин нуру деп айтыш керек болды тилекке каршы ушинтип айта қалған калган инсандар бар мен ойлойм бұл эми 5 қол барабар емес чыныгы ыйманында бекем болгон бир туугандар бүгүн дагы толтура ошол эле учурда эмне эптеп мусулман болуп жанакы эмне ә, саныбызды толтургандар дагы толтура бирок сан эмес сапатка да көбүрөөк басым жасашыбыз керек акты ап караны кара деп айтышыбыз керек бул мына ошол эе мыйзамдын дагы шарияттын дагы табияттын дагы талабы ошондой ак ак бойдон кара кара бойдон калыш керек мына ошондуктан бул ыйманыбызды динибизди жаш каары дебестен чоң кичине дебестен эмне мына ошол бекем сакташыбыз керек баардык жерде Ақиқат айтылыш керек деп үмүт кылабыз дал ушул дин менен саясаттын мындай конфликт болған жерин айтып калдыңыз да негизи кандай болуш керек дин менен саясат керек керекпи же кандай болуш керек эми бизде жанакы балэге калган сөз бар ал ошол светский мамлекетпиз деген байкуш ошол сөз кор болду биздин мамлекет эң көп кор болгон сөз ошол байкушчу Біз светский өлкөбүз деп тұрып қиқырып шыққандар толтыра бирок светский өлкөбүз деп алып 99 тогуз пайыз мусулманский жашап атабыз светский өлкөнүн президенти бизге келип ооз ачар кылып берип атат светский өлкөнүн президенти биз менен айт намазда биринчи катарда туруп атат светский өлкөнүн президенти кээде биздин мекендештер кайтыш болсо барып өзү куран окуп атат ошол сөз эле кор болду бирок жашообуздун баардыгы мусулманча баратат бирок жанаг сиз айткан конфликт башка деген сөз бул эми кээде кээ бир биздин кыргыздын баардык үрп каада салттарнын бардыгы динге шайкеш келет бирок кокустуктан шайкеш келбей калган жер болгон болсо ошол жерден кээ бирөөлөр упай топтоо максатында мына динге каршы чыкты башка кылды дебесен эмне бир ийкемдүү болуп өтүп кетсек дагы болот анан албетте кээде эмне жана прям кудайдын өкүмүнө башкага каршы келип калган учурлар кездешти мисалга ала турган болсок бул мына ошо биздин мамлекетибизде жанакы казино мыйзамынын эмне болушу кабыл а бул эми аллах таала куранда арам кылган нерсе буга мынау ошол эмне светский болгондугубузга карабастан калктын биздин элибиздин токсон пайызы мұсылман болгондугуна байланыштуу ушу мусулмандардын эсеби не? не пікірімен менен керек болчу Бұға добуш да бері болған кейбір деп депутат агаларыбыз дагыакыркы күндері кайра сөзүнөн кайтып дағысы, эми ал кечиримди элден эмес ошо жараткандан сураш керек анткени бул куран өкүмүнө шарият өкүмүнө каршы чыкканда олу кудайдан жараткандын астында күнөөкөр болобуз анан пенделердин астында эми биз пенделер эмнебиз бирөөгө бир өкүм берип бир неме кылганда ошол жараткан аллах таалам мына ошондой бир демилгелерди демилгелегендерди дагы аны колдогондорду дагы кечирген болсун то окулуп эми артка кайтканга кудай таалам баардыгыбызга насип этсин анан мына ошол кээде бизде мына ошол эмне жанагы ошол жетекчилер башкалар менен же болбосо сиз айткандай саясат менен саясатчылар менен диниятчылардын ортосун бир кагылыштыруу башка кылу процессинде мына ошол көпүрө боло турган өзүнчө бир орган бул мына ошол биздин диний идара диний башкармалык азирети муфтийибиз бар аалымдар кеңеши бар мына ошолор эмне кээде өздөрүн жанакындай бир жертва кылып ошо коомчулукту чыгып басканга дагы ошол эле учурда тигилерге дагы кээ бир нерсени моундай кылып сүйлөсөңүздөр ошондой элдин арасынан эмне каршылык шықпайды ошондо шариятка каршы чыкпайсыздар ошондо дин бурмаланбайт ошол эле учурда эмне биздин мамлекетибиздин өнүгүшүнө өсүшүнө мыйзамга дагы каршы келбей тургандай эмне бир жанакындай бир золотая средня деп коет бир багыт көрсөтүш керек мына ошол багыт көрсөтө турган орган бул мына ошол биздин муфтиятыбыз анткени бул киши мына ошол биздин муфтийбиз биздин жетекчибиз деген менен бул президенттин астындагы биздин эмне бир министрлик сыяктуу президенттин кол астындагы кызматчы биз анын кол астындагы кызматчыларбыз имамдар демек баардыгыбыз президентке баш ийебиз мына ошол эмне кээде президенттен тапшырма башка келгенде албетте эми ал кишилердин тармагы башка биз жанакы жогоруда мен айткандай светский өлкөбүз алар каалагандай талап коет бирок ошол талап койгондо жанакы эмне жанакы өгүз дагы өлбөй тургандай арабада сынбай тургандай кылып туруп эмне ушу тапшырманы могундай кылып бериңиздер биз могундай кылып туруп аткарып берели башка кылалы анткени прям сиз талап кылгандай боло турган болсо бул шариятка каршы келип калат экен деп туруп эмне бир туура багыт көрсөтүп ушундай багытта баратабыз бирок кээде жанакындай бир аксаган учурлар келип калат эмне жаман көрүнүп калбайын сөз угуп калбайын же болбосо кээде бале кылган жанаы креслодон айрылып калбайын деп бирок эмне жанакы чыныгы бир курбандык кылсак ортомчу болсо көпүрө болуп берсек бул эч мындан бир бирөө креслосунан да айрылбайт абийиринен дагы айрылбайт бул эл астында дагы жетекчилер астында дагы бир уят болбойт деп мен үмүт кылам мына ошондой эле багытта баратабыз мындан аркы иштерине дагы бир ийгилик каалайбыз ушул бир конфликт чыкпаган жакшы чыкпаш керек биз кичинекей мамлекетпиз алты миллион дэле кечээ эле жети миллион болдук бул жети миллион эл деген сөз бирин бири тааныйт деген сөз демек биз ынтымак менен биримдик менен анан биздин динибиз аябай бир ийкемдүү баардык нерсени камтыган ал саясаты болсун башкасы болсун мыйзамы болсун мына ошондуктан мунун баардыгынын бир эмнеси жанакы мүмкүн эмес нерсенин өзү жок баардыгына бир эмне багыт таап сунуштап берсе болот бир гана шарт мына ошол эмне кеңеш берүүчүлөр ошол эмне кеңешти бир туура так кудайдан коркуп

президент келген сайын алмашып атат бирок он беш кылымдан бери алмашпай мындан ары дагы дүйнө он беш кылым турабы жүз кылым турабы өзгөрбөй турган бул кереметтүү куран аллах тааланын мыйзамы бул ошол эмне эки дүйнө бактылуулукту камсыздап бере турган мыйзам ушуга баш ийгенибиз жакшыраак анан жанакындай жөн эле ырбатып сөз таркатып ошо эме кылган жакшы эмес менимче ошол эмне келишпестик түзмө түз карама каршылык болбош керек болбойт дагы эгер динибизди мыйзамдарды терең жакшы үйрөнсөк эң чоң жанакы сиз айткан Kendilikler bugün önemli bu kaç yıldır mınaş olun üniversitelerde üniversitelerde azarın, mekteplerde çıkıp cüdü, bu mu naş kızlar o kucakızlar, o gün Baş salındık gelen din tutunu yerkindi de var demek deme kalımda kim değilsin, <laughs> <laughs> minüp kaki parasan ruhsat, başın ağrıyor, olursan sen ruhsat almasın, bu adiletsizlik, bu mu naş olmını kibir olurdun mu naş olcun hasizetkan, din menin din sizlerdece, din menin sayesatını say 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 oluşturmanın cana hakkında emdetliği жанакы бир чаташтыруу конфликт алып баруу деген сөз болбосо эмне гер ошол мугалимдер ошого каршы чыккан директорлор мыйзамды дагы билбейт динди дагы билбейт эгер экөөсүн билгенде экөөсүндө тең уруксат эле каалагандай кийинип баруу демек өздөрүнүн сабатсыздыгынын айынан биякта динди динчилдерди жаман көрсөтүп анан ушул динчилдерди биякта жетекчилерге дагы бир эмне бир жанакындай бир терс көз караш менен көрсөтүүгө аракет кылгандар бар кудай сактасын кудайдан коркуп мына ошол мыйзамды дагы дінде дагы тақ үйреніп тақ атқарып тақ жашасақ эч жерде бір келишпестик қарам қарсылық болбош керек жақсы суроомо толук толық жооп ала алдым қайра өзіңізге қайтсақ москвага барып келдіңіз ал жақтан біраз аз да қылып келдіңіз анан қайсыл университет абдышүкүр устаздын университетінде оқыдыңыз ооба канча жыл оқыдыңыз қандай білім алдыңыз ошолор боюнча айтып берсеңіз орто мектепти бүтүп мына ошол эл катары жанакы жокчулуктун айынан башкадан эмне ошол москвага бардык эки жыл москвада иштеп келгенмин эки миң тогуз эки миң он биринчи жылдар анан эки миң он биринчи жылы келип мына ошол бишкекте бул ислам университети бул орто азияда жападан жалгыз бир эле ошол абдишкул устазыбыздыкы кыргызстан ислам университети ошол биздин мусулм неменин муфтияттын карамагында мына ошол жыйырма жылдан ашуун ошол абдишкул устазыбыз ректорлук директорлук кылып келет ошол жерге тапшырып ошол жердеги ислам университетин ал учурда беш жыл эле ошо беш жылдык ислам университетин артыкчылык менен ошол кызыл диплом менен аяктаганмын эки миң он алтынчы жылы аяктап андан ары андан кийин бир аз айылда жүрүп анан эки миң он сегизинчи жылы он жетинчи жылдын акырында мына ош шаарына келгенмин ошо ислам университетин бул жакта бизде филиалы ачылган ош шаардык колледжи кыргызстан ислам университетинин алдындагы ош колледжи ал жерде бүгүнкү күндө жүз он бала куран жаттап атат мына ошол медресени алгачкылардан болуп мына ошол жерде кызмат кылып түптөгөндөрдүн негиздегендердин бирөөсүбүз ошол абүкүр устазыбыздын карамагынын астында кол астында ошонон ош шаарына келип буга чейин жапалактын татар деген айылында үч жыл имам болдум анан эки жылдан бери азыр мына ошол резиденция районундагы жанакы усман бин аффан мечитинде имамчылык кылып келем ошол ислам университетин бүтүргөндүгүмө байланыштуу ушул диний тармакка байланып кайда барбайлы мына ошол ынтымакка биримдикке агартууга эми диндин максаты ошол ушул тармакта окуп калгандыгым үчүн ушул тармактын адиси болгондугум үчүн ушул эмне барган жерде ушул эмне элдештирүүгө жараштырууга жакшылыкка чакырууга жамандыктан кайтарууга бир аракеттенип келебиз ошол ислам университетин бүтүргөнмүн андан кийин эки миң ошол ислам университетинде акыркы жылдары бүтүп аткан жылдары арабаева ишаналы арабаева атындагы университетинде теология факультети ачылган ал жерден теология факультетине тапшырып мына быйыл эки миң жылы ал жерди дагы ийгиликтүү аяктап теология адистиги боюнча диплом алдым ал эми ислам университетіндегі алған дипломубуз ал шарият бойынша араб тил боюнча адис ал эми тиги арабаева теология факультетінен мына ошол теолог дин таануучу деген адистикти дагы жақтап құдайға шүгүр мына ошол екі дипломдуумун мына ушундай бүгінгі күндө ошол дипломдор өз мақсаттарына жетип кызматтарын кылып атат Ә, негизи эле ушул білім берудегі мәселені көтөргүм келип турат ә, теологияны сіз эми ислам бітіріп бүтүрүп туруп анан теологияга келип атпайсызбы ооба негізі теология дегенде бұл бүт диндерди тану ооба окутуу да қандай болғаны жақсырақ деп ойлайсыз бірінші ислам келіп теология тиология окуганбы же теологияны бүтүп барып туруп ислам университетинде окуган жакшыбы эми ислам университеті бұл ислам динин оқытады. Бұл бир оқытады окутат Бір бағытта оқытады. бірок біз оқыған малда ушундай эле бүгін ислам университетінің өзінде үш факультет бар ошол біз оқыған шарият факультеті ошол бойынша қалған кошумча теология факультет ашылған. анан үшіншісі бұл филология мына ошол араб тил факультети біз оқыған малда ислам университетінің лицензиясы жоқ эле университет деген аты болған менен берген дипломы жанакы медресенин сертификатындай эле бирок бүгүнкү күндө ислам университети мамлекеттик каттоодон өтүп билим берүү министрлигинен атайын лицензия алгандыгы үчүн өзүндө бүгүн теология дагы бар филология дагы бар шарият дагы бар бүгүн ислам университетин бүтүргөн бала мектепке дагы университетке дагы бардык жерге эмне мугалимдикке жарайт эле мурдагы mm -hmm. менин ислам университетимдин доорунда окуган ма менин дипломум мисалы үчүн муфтияттын дагы карамагына бир мечиттерге гана жарай турган диплом алгам мен ислам университетинен ошол лицензиясы жок болгондугу үчүн арабаевадан окугам да а эгер лицензиясы болгондо ошол жерден эле бүтүрөт элем бирок бүгін эми сиз айтқандай азыр ошол ислам дини мен теологияны же шарият адистиги менен теология адистигинин айырмасы дегенде албетте бул кесиптештирүү мына ошол билим берүү тармагын канчалык бир деңгээлде бир жанакы кадрларды алсыратуунун бір программасы экендиги бул устаздардын буга чейинки айткан немелеринен белгилүү анткени эмне мурдараакта динди билген адам диндерди кошо билген бүгүн дин дегенде диндин дагы фкх адал арам мәселесі бар чубак сияқты сыяктуу суроо жооп бул өзүнчө бир тармак хадис пайгамбарыбыздын сөздөрүн жаттау бул өзүнчө тармак құран жаттоо курандын өкүмдөрүн білу құран қотору курандын маанилерин түшүндүрүү бул өзүнчө тармак араб тілі өзүнчө тармак болды дағы муну билген муну билбейт муну билген муну билбейт ал эми мурдаракта ушунун баардыгын адам билген болчу бул факультет кылып бөлу кадрларды алсыратуу экен да мен тилчи болгон болсам тилден сөйлей аламын шарияттан сөйлей алмаймын шарият жок шариятты сөйлей аламын бірақ эмне теологияны башка буддизм эмне башка динди христианство эмне булар жөнүндө сүйлөй албай калам да а теология бүгін мына ошол баардыгынан қысқаша маалымат береді. теология бүгін бардығынан кыскача маалымат берет бүгүнкү күндө эми экөөсү тең керек деп айтабыз анткени экөөсүн тең билбесең бул жанакы куштун эки канатындай Теолог болмоюнча кээ бир диндер дермен, менен динсиздер менен бүгүнкү күндө бизде мына теңирчилер башкалар чыгып атат диалогко мне жана алар менен бир башка бир жанагы диалогко барыш үчүн алардын дагы кимди кудай деп атат эмнени кудай деп атат эмне максаттан кудай деп атат анан булардын кудай дегени качан башталыптыр эскиденби же жаңы ойлоп табыштыбы муну билиш үчүн теолог болушуң керек ал эми мына шарият адистиги бул только динди башканы окутат дагы башка диндер менен ишиң жок ал буддизм эмне болуп атат христиансво менен ишиң жок аны жалаң ислам динин окуйсуң анан булардыкы ката экенин билесиң бирок кайсы жери ката экенин эме кыла албайсың эми эң главный каталары эми кудайдан башка сыйынып атканда касы а бирок өз ара иштерине алардын да бир сырлары секреттери эмнеге негизделгени бар да аларды билиш үчүн теолог болушуң керек бирок теолог дегенде бүгүн бизде мына ошол тиологдор адатта биз тиологторду дагы эмне диний жанакындай бир кадр катары таанып келебиз диалогторду деле диний катары кадр катары таанып имам кылып атабыз мугалим кылып атабыз а бул жакшы көрүнүш анткени теолог деп неме кылган менен алар ошол баардык динди окуганы менен жанакы мен айтпадымбы жанагы эң кор болгон сөз светский деген сөз депчи ошондой болгонуна карабасан баары бир эмне кылат наркы диндерди алар деле ошол эмде бир ченемдүү гана бир өлчөмдө окушат дагы басымдын баардыгын ислам динине куранга хадиске мына ошого басым жасагандыгы үчүн теолог деген сөз бул ошол диндердин үстінен қарап мунуку туура мунуку туура эмес деген бір өзүнчө бир эме ушундай бир адис бирок біздің теологтар эмне ислам дінін көбірек билишет бұлар как біздің ислам дінін оқыған жанакы молдолор сияқты эле эмне мына бір бир илимдүү кишилер анткени ушо биз табиятыбыздан мусулман болуп төрөлгөндөн кейін дин тармағына баардыгыбыз ошого тартабыз адатта молда болом дегендер де теология тармағында окугандар бар анткени қалған діндерді дагы билет ошону қоса ислам дінін дагы бізден кем қалбай? билет бұл жақсы нерсе жақсы көрініш жанакы эмне тең керек жакшы адашпасам мындан бир жыл мурун дал ушул теология адистигин бүткөн окуучулардын инсандардың мәселесі көтөрүлдү да мектепте дин диндерди өнүктүрүү ә деген сабак кирмей болуп андан кийин аны тарыхчы мугалимдер окутсун деген маселе көтөрүлдү эле а бирок анда теологияны бүткөн студенттер эмне жумуш кылат кайсыл жака барышат негизи бул маселе мына ошол президентибиздин бул жакында эле көрдүңүз көрбөдүңүзбү эки миң жетинчиби сегизинчи жылкы видеосу чыгып кетти адашпасам мен датасынан адашып атам кыскасы бир он беш жыл мурдагы видеосу чыкты президентибиздин мына ошол өзүнүн айылында бир сүйлөгөн иш чарада ошол маалда биздин ислам университетинин студенттери барып ошол президенттин айылында жанагы практика өтүшкөн экен бизд ислам университетинин төртүнчү бешинчи курс бүтүрүүчүлөрү жыл сайын нарын талас көлгө барып бир ай жанакындай эмне май айынын акырында барып бир ай мектептерде лаген уюштуруп келебиз бул ушул ислам университетиин дипломун алыш үчүн шарт бир жыл нарында жүрөсүң бир жыл таласта бир жыл көлдө жүрөсүң ошол бир айдан жылдын аягында да бул дааваттын бир түрү бир айылга бир окуучу кетет мен бир айылга барам ошол айылдын имамы тосуп алат ма ошол өзүнүн үйүнө жашатат же мечитке жашатат ошол балдар кыздардын баарын чогултуп берет бир жүздөн кээде эки жүздөн балдарды окутабыз мына ошол маалда президентибиз ошол иш чара бүтүп атканда катышып анан келечекте ушул ислам тарых сабагы блинэ жанагы ислам динин үйрөнүү сабагы кириш керек балдар билиш керек динини башкасын ошондо уяттуу болот ошондо бузукулуктан тосулат деп бир сунуш катары айткан экен анан эми президент болуп калып мына бактысында бар экен он беш жылдан кийин ошол нерсе ишке ашты ишке ашканы бул биринчи кадам бирок канчалык деңгээлде ишке ашты дегенде бүгүн сиз айткандай ашырылышын ашырып алып саналуу гана теологдор ошондо сабак берип атат дагы анан жанакы чыныгы ошол сабак бериш керек болгон инсандар четте калып калгандыгы бул өкүндүрөт анан тарыхчыларга берип койду адатта ал тарыхчылар кээде жанакы эми тарыхчы деген сөз бул баардык өзгөчө бизде жанагы эмне советтер союзунун тарыхын билген кишилер андан тыкарыан бери ушу кыргыз тарыхын башкааны билген кишилер анан арасында жанакындай ошол атеизм доорунун тарбиясын алып калган аксакаларак тарыхчылар башкалар бүгүнкү күндө мына ошол ошол атеизм доорундагыдай эле эмне бир кудай менен башка менен иши жок эле ошол қалаған нерсесин калчап оқытып үйретіп отқандығын кейбір оқушылардың окуучулардын өткен ручкасынан өткөн темаларын қарасақ шынығы бір туура эмес адистердин берип аткандагысы көч бара бара түзөлөт дейді ең негізгісі атын киргизип алдық Иман сабағы депші а бирокооба биринчи кадам эми бул ыйман деп кіріп алды бирок иман сабағы эмес кейде басқа сабақтар өтіліп өтүлүп аткандыгына күбөбүз бирок ошол эле учурда жанакы биз айткан кабыл болып қалған мұғалім болып эми жанагы олардың купулуна толып іштеп қалған теологтар чыныгы иман сабағының мақсатына жеткирип атат алар а кадр жетпей қалды басқа деген шылтоо менен тарыхчыларга берип койгон жерлерди кандай баратат мен тағы айта албайм туура эмес багытта баратат кадр жетпей қалды деген мәселеде жылына қанша теолог бүтөт университеттерде жылына бул менде статистика так маалымат жоқ екен бірақ біздің ислам университетінен бүткөн бітірушілер менимче кыргызстан бойынша егер эмне мына ошол жанагы бир кичинекей бир бир айлыкпы эки айлык бир ушул педагогика тармагын окутуп туруп силер ыйман сабагын бергиле деп туруп уюштура турган болсо бере турган болсо мен ойлоймун ислам университетинен бүткөн эжелер жана эне ошол агалар жетиштүү болот ислам университет эки миңинчи жылдан бери эле бүтүргөн бүтүрүүчүлөрдү санай турган болсок жылына бир он беш бизге чейин он беш жыйырма эркек бала элүү алтымыш кыз бүтөт эле эми ошондо орто эсеп менен алганда жылына элүү дейли эки миңинчи жылдан бери элүүдөн жылда бүтүп келет а бирок мына азыр акыркы он жылдан бери уже эмне жетимиш сексен кыз жетимиш сексен бала бүтүп калды анткени үч факультет болуп кетти анан мурдаракта жалаң гана ислам университети бар боло турган болсо акыркы жылдары мына ошол абае ийшеналы абаевден теологдор бүтүп жатат арашандан бүтүп атат ошму теологиядан бүтүп атат андан тышкары мына турциядан башкадан окуп келгендер толтура египет иорданиядан окуп келгендер толтура жыл сайын сырттан деле бизге отуз кырк кадр келет мен эми бір гана ислам университетін алғанда бүгінгі күнде ислам университеті жылына жүзден кадр шығарып жатат деген сөз да uh -huh. ал ә, баткендік қыз болобу оштық қыз болобу айырмасы жоқ кайсыл жерге турмушка шықпасын ал ошол барган жерінде мектеп бар да uh -huh. ал ә, ә, анан uh -huh. и ушуну биз баткенге мугалим болот дедик элек ошко турмушка чыгып кетип калды дегени менен ошто мектеп ошончо и биз бул кызды ошто мугалим болсун дедик элек нарынга турмушка чыгып кетти нарында ошол мектеп толтура кайсыл жерде ислам университетин бүткөн же теологияны бүткөн кадрлар бар бізге ыйман сабағына мына қыздарды уятуулукка башкага ып албетте эм эмне биз светский өлкө болгондуктан бір ушундай эле бир арапташып башка болуп же жанагы динге толук кирип кетүү ал кыйын анан ал бир жумада жол жолу сағаттық сабақта сабакта әдеп адеп ахлак тәрбие ұзын киіну а ошол ата энени урматтоо сыйлоо ушул нерсеэлер диндин өзөгү ушуларды билип калса максатыбызга жетет элек бирок бүгүн кадр жоқ басқа жоқ деген шылтоо таныш тааныш билиштик менен ушул мектептин директорлеринин тууганы башкасы жана тарыхчысы ушул диндер тарыхынан же болбосо ыйман сабагынан сабак берип кашасын чыгарып атканы бул жакшы эмес бул эмне албетте бирок жанакы эң жанагы сүйүнөрлүгү ошол биринчи кадам бирок экинчи кадам эми ушуну эмне билим берүү тармагы колго алып жанакы кадр издей турган болсо менимче бул мына ошол ислам университети камсыздап берет андан тышкары канча теологиядан кадрлар бүтөт бүгүн кадр эмне жанагы проблема эмес деп ойлойм мен бүгүн бизде тарыхчылардын ыйман сабагын бергендикке ылайык муктаждык жок жакшы теологияны бүткөн студенттер негизи кайсыл жактарга барса болот мектептен сырткарыа барышат негизи эле теологияны бүткөн адистер мына ошол өздөрүдө мугалим болуп калып иштейт анан кайсын эркек балдар боло турган болсо баардык мечитке имамчылыкка жарайт анан эже карындаштарыбыз боло турган болсо мына ошол жанагы диний окуу борборлордо башкаларда медреселерде сабак берсе ага жарайт андан тышкары жанакы бизде мынау жанакы эксперт диний эксперт болуп бизде онунчу бөлүм бар дегенде бар дегендей улуттук коопсуздук де де. котетда ошолорго адистикке булар аябай жақсы жарайды анткени бұлар баардыгына маалыматы бар да буддизм эмне христиасу эмне хизбути эмне салафиси эмне булар тиолог болгонон мына ошол эксперт дегенде ушулар эксперттики чыныгы адистер ушулар деп білемін мен ушул тармактарга барып мисалы үчүн эмне жанагы молдолукту бүткөн теологияны бүткөн бірақ ошол эле мына ошол дин комиссияда іштесе болот ошол эле учурда эмне мына ошол жанакы күч структурларда баша дагы мына ошол эле ички иштер минстрлиги менен тыгыз иштешип ошолор менен иштесе болот ошого жарай турган дипломдору бар демекчимин азыр ошондой аткарылып атабы анан ооба кээде эмне мына ошондой атайын ошол жанакындай бөлүмдөрдө иштегендер бар бирок канча деңгээлде мен ойлогондой ишке ашып атат ал мага белгисиз бирок ошол тармакка барса чыны адистер ушулар демекчимин жакшы сиз университетти бүткөндөн кийин кайсыл жогоруда айтып кеттиңиз атын атабадыңыз ұстаздардан устаздардан алдық білім алдық алдык депчи кимдерден атын айта турган ілім илим алуубузга ислам университеті бул ошол медреселерден айырмаланып балдар еркін жүрөт біріншісі ислам университетінің жатаканасы жоқ бұл минусу дағы плюсу дағы минусы қандай жанакы кейбір көшеге қызыққан кызыккан балдар оқуға калат да ошол боюнча окуудан айдалып кетет плюсы жакшы жери кызыккан өзүн контролдогон балдар бир эле жатаканадагы бир устаздын колун кармап калбастан бир күн ол устаздан сабак алат бир күн бул устаздан сабак алат бир күн бул сыздан сабак алат универсал болот балдар жакшы жагы ошол анан биз ислам университетинин өзгөчөлүгү мына ошол абдүшүкүр нарматов устазыбыздын кудайым өмүрүн узун кылсын бул киши мына ошол ар жактан жанакы эми ислам университети буга чейин ушул өзүн жеке каржылап келген да ошол киши ошол арабтардан спонсорлор таап башка кылып мына жакынкы жылдарда гана биздин кыргыз бизнесмендери башкалары мына ошол устаздардын өздөрүнүн дааваттарын сабактарын мөмөсү менен өзүбүздүн бай жигиттер агалар уже каржылоого алып бүгүнкү күндө ислам университетине сырттан каржылоо жок өзүбүздүн местный ошол кээ бир стру компаниясы бар башкасы бар бизнеси бар агалар ошол эмне ай сайын мугалимдердин айлыгын эмне жанакындай бир мойнундагы милдетиндей карызындай эле эмне жанакы ошол төлөп жардам берип келишет ушинтип иштейт ошентип а көрсөңүз мына ошол ар тармактан алып келген мугалимдерди ал жерде мына ошол египеттен бүтүп келгени бар иорданиядан бүтүп келгени бар түркиядан бүтүп келген жана мен айткан тиологтор бар төрт беш теолог мугалимдер бар анан ошол ислам университетин өзүн эле бүтүргөндөр бар анан өзгөчө эң негизги ислам университетинин чоң бир жетишкендиги бул мына ошол совет доорунда бухара бухара болуп турган маалында токсонунчу жылдары сексен сегиз сексен тогуз бухарада мына ушул бухараны бухара кылып бухарадагы ислам университетинде директор декан зам директор болуп турган аксакал устаздар бар сөздүн башында айткан жанагы динчилер баткенде гана калды деген баткендик мына ошол устаздар бар алар ошол бухарада таалим алган ошол жерде мугалим болуп директорлукка чейин жеткен кишилер бар ошолорду алып келип ислам е мугалим болуп ошолор окуткан бизди ананы бүгүн эми эл жанакы кээде мну бүгүн жанагы медиадан башкадан чыккандарды гана таанып чубак ажыны шакиртибиз десек жақсы жакшы тааныйт абчүкүр ажынын өзүнүн шакиртибиз десек жакшы тааныйт э бірақ ошол эле учурда бизди окуткан кишилер ошол менин кээ бир аксакал надыр деген хашим деген устаздарыбыз бар абдулла деген устазыбыз бар сражиддин деген устазыбыз бар ислам университетинен мугалим булар бүгүнкү күнгө чейин бул кишилер ошол жанакы эмне чубак ажыга дагы ошол ба деп тамга тааныткан кишилер ошол чубак ажыны дагы ошолор окуткан бизди дагы ошолор окуткан ошолордон таалим алганбыз а анан бирок эми алар адатта телевизордон башкадан бизге окшоп чыкпагандыгы үчүн аларды эмне ошол жанакы өзүбүздүн чөйрө гана таанып өзүбүздүн чөйрөдө албетте эмне алар ошол ат көтөргүс анан эң чоң урмат сыйга э дайым бишкекке барсак башкага барсак алгачкылардан бул биринчи ошолорду зыяраткылып андан кийин туугандарды башкаларды зыярат кылган учурларыбыз кездешет анткени ушул аталарыбыз башка сыяктуу анан чындыгында улуу кишилер ошол жанакы чубакты чубак кылган андан башкасын башка кылган ушул бүгүнкү күндө бизге чейин ушул эмне бизге тамга тааныткан бизди окуткан бизди ушул жолго эмне жанагы даяр кадр кылып коюп берген бизди мына ошол немеден уядан учурган кишилер ошолор okay. ислам университетинин өзгөчөлүгү мына ошондо да. түркиядан окуганы бар египеттен окуган иорданиядан окуганы бар ислам өзүнө бүтүргөнү бар анан ошол эмне жанакы хужрада башкада жашынып жанакы ошол өзбекистанда башкада подвалдарда окуп совет доорунда динди сактап калган аксакалсыздар дагы бар дагы ошон үчүн ислам университетин бүткөн балдардын көз карашынын кеңдиги ошондо туркиядан бүтүп келген современныйдин дагы тарбиясын алган египеттен иорданиядан бүтүп келген шынығы араб тилчинин дагы тәрбиесін алған араб тилинин грамматикасын башка так білет ошол эле учурда кыйынчылык та тар чөйрөдө подвалда хужра тартип деп коет ушул бөлмөлөрдө жашынып оқыған ұстаздардың дағы тәрбиесін алган дагы ар керегін алып отырып шынығы универсал кадрлар шығып калган да ошодуктан кайсыл жерге койбосун ислам университетинин балдары мен ушул университет бүткөндүгүм үшін мақтамаймын бұл адилеттүүлүк үшін айтыш керек бір жаңағы эмне ақсай тұрған кадрлар эмес ислам университетинин балдары ошол эле учурда башка медресенин балдары деле эми аксабайт башка окубайт бирок салыштырмалуу медреселер ошол эмне жатаканасы өзүндө контроль өзүндө медреседе да он мугалим болгон болсо ошол он мугалимдин гана деңгээлинде бала а ислам университетинде андай эмес өзүнүн жетимиш сексен мугалими бар мындан тышкары ошол медресенин мугалимине барып дагы окуй алат мисалы үчүн ошолордун катарында бизбиз кээде максатта сабагына катышканбыз башка окуганбыз алар ошо башка медресенин мугалимдери башка болгондугуна карабастан э ошондуктан ислам университети бул ошол эмне арт тармактуу болгондуктан анан ошол тармакта окуп калгандыгына бир сыймыктанабыз дагы кубанабыз дагы анан жана мен айткан минус жери жатаканасы жок болгондуктан кээ бир өзүн контролдой албай башка кылган эркиндикти сүйгөн балдар эмне кылат ар тармакка кетет дагы анан иштейм башка кылам деп туу чыгып кеткендер дагы көп кездешет мисалы үчүн медресеге жыйырма бала тапшырып он беши бүтө турган болсо ислам университетинде жыйырма бала тапшырган болсо жети сегизи гана бүтүшү мүмкүн көбүрөөгү кетип калат жана контролдун жогунан каалаган жагына басып отуруп эртең 8 сегизде келебиз обедти саат бир жарым экиде чыгабыз ушу Шы бир жарым экиден кийин ал тууганыңдын үйүндө жашайсыңбы квартирада жашайсыңбы үйүңө бардыңбы барбадыңбы дискотекада жүрөсүңбү эч кимдин иши жок эртеси күнү сегизде кайра окууга келип керек uh -huh. а медреселердин өзгөчөлүгү андай эмес жыйырма саат бала контролдо медресенин жакшы жери мына ушунда турат сонун ажы туралы кеп кылып калдык чай жаннаттан болсун Ө, сіз ал инсанды қандай естейсіз азап күндө эмнеси менен эстейсиз эми раматылык чубак мен мени эле эмес элдин баардыгы мына ошол жанакы эмне эр менен тайманбастыгы ақиқаттан акыйкаттан кайтпагандыгы менен таанышат бүгүнкү күндө мен жоғарыда айтқандай казино сияқты же бір кайсы бир шариятка келген бір бір көтеріліп мен фейсбукта башка даг бир резонанс жараткан учурда элдин баардыгы пост жаза баштайт раматылык чубак ажы болгондо азыр мынтип коет эле тигинтип коет эле айтмак эле ким болбосун ордуна коет эле дегенчи ал кишини мына ушул эстегенде чындыгында мына ушол акыйкаттан кайтпагантан башкасынан билебиз өзүнүн айткан сөзү бар бул акыйкат бул жерде боло турган болсо калган жанакы санга жагып аткан маалыматтардын баардыгы пастта тура берет депчи акыйкат акыйкат боюнча бийликте тура берет жанагы сен канчалык күн жок күн жок дебегин бирок күн шығып тура сен көзіңді жұмып алып күн жоқ менен басқаларға күн тие береді депші ал сен жоқ дегенмен жоқ болып болуп деп оша ошол жақпаған мен ұшы, ал жаман болып калбайт ал жақсы жақсы боюнча калат жаман жаман боюнча калат д ошол акыйкаттан кайтпагандыгы менен тааныйбыз билебиз анан өзгөчөлүгү мына ошол чубак ажы дегенде бұл енді ушул құдай таала тааанын берилген бір китепке болған бір сүйүүсү бір кенен киши катары тааныйбыз анан мына ошол чыныгы пайгамбардын мураскору пайгамбардан үйренген динди ошол пайгамбардын эмне тарбиясын алган сахабалардай болуп ошол эмне ақ тура кеде катуу айтып кеде жумшак айтып кеде сүйүп сүйдүрүп жеткирүүсү менен өзгөчөлөнгөн бул мунун кээ бир себептери мына ошол эмне кээде күлдүрүп айтат эле башка кылат эле ошонун баардыгын өзүн бир кээде эфирде башка да адамдарды күлдүрүмиш кылып койгону менен бирок жеке өзүнчө болтурганда ал кишиден бир кайгылуу ал кишиден бир муңдуу адам жок эле албетте мына ошол жанакы негативный маалыматтар ошо адам баласынын оюндагы кайгылар проблема неменин баардыгы адамдын өмүрүн жейт экен өмүрүнүн кыскалыгы эми әлбетте бұл құдайдың тағдыры басқасы бірақ ошол эмне ушул тармақты таңдап қырғыз елінің жаштары болсун каарылары болсун аксакалы болсун мына ошол эме туура емес багытта баратқан басқа болған бузукулук басқаның баардыгы кеде бұл киши жанакы біздің қырғызстанда бүгін жүздө элүү пайыз кырк пайыз көп бүгін қайне келен разборкасы аял еркек разборкасы ушунун баардыгына бұл киши ата сыяктуу өзүнчө бір қазы сыяктуу эле ушуга бір жанакындай бір эшигинен башкасынан ушул суроо сурагандар токтобостон бирөө келиним мурду деп келет бирөө кайнинем урду деп келет бирөө кайнним урду деп келет бирөө кайынатам сөктү деп келет ушунун баардыгына эмне үчүн адамдар ушундай канткенде ушундесе бир адамдар адамча жашайт ушул суроолор ушуларга жооп берип ошолорду жооштуп ошолорду аластып ошолордун көңүлүн көтөрөм деп жүрүп өзүнүн ден соолугун өмүрүн жеди деп мына ошонон деп мен билем чыныгы динге күйгөн динге кызмат кылган улуу устаздардын эми жанакы тарых жараткандардын тарыхта калгандардын катарында калды десек жаңылышпайбыз а өзгөчө бул кыргыз элинин гана сүймөнчүлүгү эмес орто азиянын башкаы бир сүймөнчүлүгү анткени мына ошол мен мындан бир жыл мурда ошол умра сапарына барганда чубак ажыны чубак кылган ошол устаз тарых деп меккеде устаз бар ошол кишине барып бир эки саат ашык отурдук окшойт маектешип мына ошол киши дагы ошол эмне уже сен барып кызмат кылбасаң болбой калды силер ошол советтен таркаган мамлекет экенсиңер силерде дин алсыз экен бирок сен азыр эбегейсиз чоң илимге башкага жеттиң дагы окусаң эми бул илим түгөбөйт бирок ушунчасын жеткирип алсаң сен билгенди элиң билип кала турган болсо силер эмне өтө жогорку деңгээлге кетип калдыңар деп ошол өзүм атайын кетиргенмин чубакты кудайга шүгүр эми ушу билгендей кетирген экенмин элиңерге бир он жылдай бир кызмат кылды ушул он жылдык кызматында бирок аябай чоң кызмат кылды деп айтты мына ошол аз жашаса дагы бир саз жашады деп таанып атабыз а ошол эми чубак ажы деген ушул акыйкаттын символу катары жеке эле мен эмес бүтүндөй кыргыз эли анын катарында ушол саясатчысы болсун молдосу болсун айырмасы жок эмне акыйкаттын символу катары бир адилеттүүлүктүн бир жанакы таразасы катары таанып а кээде кээ бир журналисттер башкалар деле кээде эми жанагы кээ бир маалыматтар чыкканда диний бүгүн деле көп та э бұл шариятка қарсы андай мындай десе эгер чубак ажы болгондо ушуну сен айткандай эмес башкача бир жол менен айтат эле менің көңүлүм дагы оорубайт эле кайтат дагы элем депчи ошондой бир адилеттүүлүктүн бир таразасы катары акыйкаттын бир символу катары мен эле эмес ошол диндары дагы динсиз дагы ошондой тааныган бир улуу инсан алла кабырын нурдуу кылсын кудай таала ошол инсандар менен замандаш кылганына өзгөчө мына ошол эмне бир партада отуруп ошол кишилердин таалимин алганды насип кылган экен канчалык бир өз өзүбүздү ошол бактылуулардын катарында сезип жүрөбүз аллахым кабарын ордо кылсын дал ушул инсандын жанында жүрүп сиз исламдан эмес жашоодон эмне сабак ала алдыңыз ә, сурооңуз кызык экен исламдан эмес жашоодон кандай сабак алдыңыз жашоодон сабак алганда бул киши эми чубак дегенде эфирди де элестетебиз сабак айтканды элестетебиз анан эмне мына ушул даяр не ушу машина айдашы мүмкүн китеп окушу мүмкүн а сабак башка иш кыла албайт дешибиз мүмкүн да бирок бул киши ошол өзү ден соолугуна кам көрүп кээде спортзнен машыккан анысын даг көргөнбүз андан тышкары үйүндө тоок баккан бөдөнө баккан алардын кээде жанагы воскресенье күндөрү биз субботникке барат элек үйүнөчү кошо анан ошондо бизге кошулуп алып өзү жер казган анан жанакындай карликвый алмаларды тиккен анан китеп көтөрүп чыгып окуган эмнени окуп атасың жанагы гүлдү ошо карлик алмага кандай дары берип ушуларды окуп ушундан биягын казы тиягын казыр деп ушинтип менин кээде жанаы группалаш досторум менен барып үйүндө кызматын башкасын кылып ушул жер перлерин казадып ошондо көргөнүм ушул өзүнүн тоок капасын өзү тазалаган жанакындай сүт бере турган эчкилерди карап алып ошоно сабап ичкен анан ошолордун баардыгын аял киши кылат башка кылат же бала кылат же мына шакирттерин кылат дебесен өзү ошол жаман кийим формасын кийип чыгып перчаткин кийип чыгып тырмаоктоп тазалап шыпыра калган деги эле пайгамбары саллаллаху алейхи васалам өзүнүн пайгамбарыбыз тарыхына пайгамбар жанакындай эмнедейт да кой саайт эле депчи пайғамбар кээде камыр кыып коет эле дейт да же ажы мына ошол эмне баяялдын эркектин иши дебестен чыныгы ата кандай болуш керек күйөө кандай болуш керек экенин ошол балдары жеңем дагы жакшы билет мына ошол эмне бир ошол үй тиричилигин дагы бир кылган болбосо эгер чубак ажы дагы башка кээ бир ырчыларга кээ бир болор болбос бир атактуулук берилгенде эмне бале бетен бааы ле сүйлөп чыгып атпайбы менин машинам кнопка менен жүрөт депчи бул киши кандай бир туу чокуга жеткендигине карабастан бирок эмне ушул үй бүлөдө үй тиричилигине башкага да бир кам көргөн ошонда өзү ушу жанакы эмне жуурулуп кирип кыла калган башка кыла калган ушундай бир өзгөчөлөнгөн киши эле ошол ал кишиден үйрөнгөнүбүз эми ошол эмне эркек кылыш керек болгон иштин баарын кыла турган киши эле мен молдомун деп жанагы эмне тиктеп отуруп албастан а кайра өзүңүзгө кайтабыз негізі бүттүңүз теологияны дипломдарды алдыңыз азыр оштогу чоң мечитте имам экенсиз негизи эле алдыдагы пландарыңыз кандай эмнени пландап жатасыз кайсыл жака чейин барайын деген ниеттериңиз бар пландар окуу боюнча эми ар кимге ар нерсени насып кылат экен Бүгін жанакы бул баардык нерсе кудай таала тарабынан ченелиптир ал атак даңктуулук болсун илим алуу болсун алган илимди берүү болсун анан ар ким ар башка өзгөчөлөнөт экен кээде бүгүн бизде диний аалымдар десе абдышүкүр устаз садыбакас устаз максат устаз чубак устаз элестетебиз бирок кадр артында ел билбеген эл тааныган жана жогоруда мен айткан аларга кээде бир ашы барса бир жыйырма жыл отуз жыл илим бере турган экранга чыкпаган устаздар жок эмес жок эмне андайлар бар мын эми мынан жнагы кээ бир устаздар менен капа болбосун эми сен бизди ушинтипа де бизге сабак бере турган ким экен дебесин эми дешпейт да өздөрү даг жакшы билишет бул нерсени анткени эмне мына чындыгында илим алган устаздар көп бирок берүү деген элге чыгуу деген бул атак тактуулук деген елге эфир аркылуу басқа аркылуу қоғамға шыққанда бір сүрдөбөстөн уялбастан тартынбастан жаңылбастан ушул динді так жеткіру бұл да бір өзүнчө бір жөндөм құдай таала тарабынан берілген бір ырыскы экен мен ойлаймын мен ошол ислам университетин гана аяктадым кийин тиология факультетин бүттүм эми теология факультетинде бир ченелүү гана илим алынат муну теологтордун баардыгы өздөрү ал эми ислам университетинен жакшы эле окудук анан ислам университетінен университетинин сыртында ошол сыртта ошол чубак устаздан бир аз окуп калдык андан тышкары менден мурда эки жыл үч жыл мұрда ислам университетін бүткөн балдар чубак ұстаздан бізге қарағанда көбүрөөк окуп калышкан алар ошол эмне керек болсо бүгүнкү күндө кээ бир маселелерде ушул молдомун дегендер такалганда жооп берип кое турган эфирге чыкпаган эл тааныбаган устаздар бар жаштары менен эки үч жаш эле чоң бирок илимдери аябай терең ошол кишилерден көбүрөөк окуп калдык бүгін дагы имам қатар көп сұраулар келеді билгенине жауап береміз білбегенін тақсыр тактап айтып берем сізге деп туруп кісілерге кишилерге байланыша калабыз анысына мұнысына мунусуна ошого келешектегі максаттарым эми илим тармағында білмеймін негізі бүгінгі күнде мен эми жанакы акчанын жоктугунан башкадан окубай калдым учурунда учурунда жыйырма окууду бүткүчөм жыйырма бешке чыгып калдым жана кечке келип окуганыма байланыштуу анан дальше дагы окуганга уже үйлөнүп алдым анан үйлөнүп эмес жалгыз барганга өзү каражатым жок болчу анан бай бай туугандарым бар анан кээ бирлерине сунуштап да айтканбыз эгер мени оқытсаңар жақсы оқып окуп атам көрүп атасыңар төрт беш жыл сырттан оқып келсем башка кылсам деп кээ бирлерине ачык айтканбыз кээ бирлерине жана кагазга ороп айтканбыз баардыгы эле пампарасаттуу эле кишилер түшүнгөм бирок түшүнбөгөндөй болушкан эми <laughs> ошол <laughs> ә, бөлөлөр тагалар капа болушпасын көрүп атканбыз бул чындык анан ошонун айынан окубай калгам бирок бүгүнкү күндө эми үй бүлөлүүмүн төрт балам бар кудайыма шүгүр ишим Деген де, ә, -қатар, бар дегендей ошо эл катары устаздардын катарын эми канчалык бир деңгээлде татықсыз болсақ дагы ээлеп қалдық елдің баары ұстаз деп сыйлайт басқа кылат анан спонсорлор дагы бар бүгінгі күнде дамла эгер оқысаңыз мына биз сизге ай сайын акчаңызды төлөп туралы барасыз ба египетке ба депші анан бирок кээде өзім менен өзім кеңесіп туруп анан айтамын эй жыйырма жыл оқып келсем деле бирок кайра келип ушинтип бүгүнкүдөй адамдарға пайдам тиеді тийбейби мен бүгін адамдардың қаншалық бір деңгээлде намаз оқушына даарат алышын үйрөтө алам адамдар намаз сұрап сурабай калса анда и токтотом мен мындан кыйынын билбейм мынан кыйыны эми план бар деп пока адамдар менен мен білген эле сұрап сурап атат білген нәрсемді нерсемди анан мен ислам университетін бүткөнүмө уже быйыл сегиз жыл болып атат бирок менің кейбір достарым досторум жыл тогуз жылдан бері оқып жүр иорданияда египетте биз азыр пока елде ошол менің деңгейіме шығып қалса алар эми сегиз жылдан бери окуп менден сегиз жылдык деңгээлге жогору чыгып кетишти да мен карапайым адамдар ошол менин мечитимдеги жамаатым аксакалдар жаш балдар менин деңгээлиме чыкса алар келип калса аларга берсем алардын деңгээлине чыгаргычак бул дүйнөдөн өтүп кетебиз демек азыр пока колумдан келген нерсени товар өтүп атканда берип турайын деген бир максатта ошол эмне окуудан токтоп турам анан бирок ошого карабастан эми ар кимге ар кандай жөндөм берилет экен ошо уюштуруу жагына бир аз неме кылам ошол бир медресе ачсам деп жүрөм медресе ачканда ошол эмне бир бөлүгү ошол жанакындай биз сыяктуу нөлдөн баштагандарга тамга таанытып окутуу экинчи бир катмары бул мен сыяктуу молдомун дегендерге а молдомун дегендерге жана айтканда ошол досторум устаздарым дагы деле окуп жүргөндөр бар ошолордон бир эки үч кадрды алып келип туруп ын ошол молдолукту бүткөн мисалы үчүн белгилүү бир китептер бар да шумкар кайсы окуган десе өзүм дагы айтып бере алам мен оуган устаздарым дагы айтып бре мениндеңгээлимни белгилүү кыйын болуп какылдап башка кылып такылдап сүйлөгөнүм менен мен қаншалық білімім бар экени аларга көрініп тұрады прозрачный мына ошондуктан эмне жанагы моул моул китепти бүткөн балдарды окутабыз дальше моу мол китептерди окуттуруп беребиз десек ушунда дагы көп биздин имамдарыбыз молдорубуз окуйт анткени мага тагдыры мага окшоп акчанын башканын айынан ченелүү бир илим менен калып калгандар бар эгер бүгүн бишкекте аябай сабактар устаздар көп бирок биздин ошто аз биздин ошто мен мына палан китептен сабак бере алам дегендер аябай аз эгер болсо мисалы біз биз уюшуп окуйт элек ошол мақсатта ошол эмне окуй албай калган бүгүнкү күндө имамчылык кылып жүргөн устаздык кылып жүргөн устаздар окуй турган бир өзүнчө бир академия сыяктуу бир окуу жай ачууну кыялданып максат кылып жүрөм буга кудайга шүгүр бүгүнкү күндө мына ушу элге аралашып эл арасында илгери түрктөрдөн арабтардан спонсор издесек бүгүн ошол эмне биз менен катарда эле намаз окуган шакирт акелер жарайт иншалла ошондой бир максаттарым бар келечекте ушул нерсе ишке ашып калган болсо дагы бир чоң бир нерсеге бир себепчи болобуз эми бұл өмірден кімдер ғана өтпөйт екен мына ошол пайғамбар өткөн Аннан бері мына ошол келип мына кыргызстанда теңдеши жок чубак ажы өттү мына ошол чыңгыз десе қырғыз кыргыз десе чыңгыз түшөт эсиме деп айтматов дүниені дүйнөнү өткен э uh -huh. демек бул дүйнөдөн баарыбыз өткөн бірақ Біна өмір сенен өтіп кетсе эл эмгегин деп мына ошол біздің көз өткенде бір жақсы бір бір үлгүлүү бір иштер қалса деп ошол мақсатта бір әрекет қылып жүрмін бір кененирээк бір жерден жер алып мына ошол ошол медресенин балдарына өзүнчө спорт залы болуш керек анан эмне банясы болсун души болсун бир культурный болуш керек бүгүн эми медресе ушул деңгээлге жетип калдык эми дагы дагы бир эмне санга сапатка тазалыкка иштеп мына ушул текшерип барганы кандай гана бир орган болбосун б суктанып кетиш керек мына мусулмандар депчи буга чейин медресеге текшерип барганда башка кылганда комнаталар жыттанып кеткен кээ бир балдар кеткен ар кандай учурлар болгон да бирок бүгүнкү күндө эмне бир жогорку деңгээлге жетип калдык эми дагы дагы бир жогорку деңгээлге жетип мына ошол университеттер башкалар жанакы биз светскийбиз дегендер барып бизден үлгү ала турган бизге суктана тургандай деңгээлге жетишибиз керек ушул максатта бир өзүнчө бир академия бир чоң бир медресе ачууну бир кыялданып жүрөм буюрса эми мүмкүн эмес нерсенин өзү жок бүгүнкү күндө кудайыма шүгүр мына ошол элибиз ыйманга суугарылып жакшылык кылам сооп иш кылам деп издеп жүргөндөр ошончо туура мына ошолор а берген акчасына кыянат кылбастан өзіңнің бір жеке кызыкчылыгыңа иштетпестен уурдабастан сол чөнтөккө салбастан ушул медресе дедиңби медресеге китепкана дедиңби китепканага иштетип ак кызмат кыла турган болсок тұрған ағалар өз өзүбүздүн демөөрчүлөр толтура иншалла ишке ашат үміт үмүт кылабыз ниетіңізге ниетиңизге жеткизсин үй бүлөңүз тууралуу дагы бир аз илип төрт балаңыз бар төрт уулум бар аларды қандай бағыт қаншада жашы чоң чоңу биринчи класс чубагым биринчи класс та анан кичинекей н аты чуақ чоңум чубак чубак устаздын урматына чубак устаздын урматына койгонбуз жакшы аларды кийин окууну бүткөндөн кийин қайсы бағытқа коеюн деп атасыз негизгиси балдарды өзі шығына қоямын деп отурам бирок эми молдо болгондугума байланысты анан аялым да ислам университетін бітірген анан апа апалары дағы молдо дейм мындайча айтқанда аталары дағы молда апалары дағы молда анан азыр бирок ушул балам биринчи кээ бир молдолордун кээ бир устаздардын балдары биринчи класста кадимкидей куран жаттап калат арабча окуп калат мен пока укта элекмин биринчи экинчи классты мынгу биздин орус альфавбитин так үйрөнсүн кошконду бөлгөндү депчи анан ушу биринчи экинчи классты бүтсө үчүнчү класстан баштап анан ушул сабактан кийин бир саат мына ушул эми шакирттерибиз бар бирөөсүнө байлап ушул жанагы кээ бир ата энелер балдарын сууга сүзгөнгө ташып атат uh -huh. менин балам суда сүзүү боюнч жеңил атетики боюнча чемпион болот деп кээ бирөөлөр жалал абадда барселона деп футбол клуб ачылды uh -huh. канча долларлар төлөп ушул жерге окутуп ушул жака ташып атат кээ бирөөлөр жанакындай бир тил курстарга ташыйт мен да кудайым буюрса мына ушол эмне сөзсүз ошол тамга таанып неме болуп калгандан кийин биринчи очередь ошол намазды куранды бир аз үйрөтөм ә, анан албетте мына ошол балдардын шыгына карап туруп ушул зире керегин албетте мына ушул диний тармакка тандайм ошол өзгөчө ошол биринчи уулум чубагымды ошол тандасам чубак устаздан төшпөй өчпөй деп кыялданып анан өзү дагы атың ким десе чубак ажы деп айтат ошол баламды ушул диний тармакта окутсам деген кыялым бар анан кийинкиден ошол арт тармакта окутам деп атам мен ошо айтпайм атпаймынбы и баардыгынан медицинадан кабарым бар саясаттан кабарым бар анан ошол көп врач тааныштарым бар мына ошол кээ бирин бирөөсүн врач кылсам деген кыялым бар бирөөсү мына ошол эмне намазында ыйманында бекем уурдабаган бирок ошол эмне бир саясий тармакка тарбиялап ошол жака бир кошсом деген кыялым бар вот ошондой бир жанакы баардыг эле өзүм сыяктуу молдо болуп мечитте олтуруп калуусун каалабайм бирок мечитте олтуруп калбайт дегени менен беш убак намазы калбай турган уурдабай турган сөгүнбөй турган кадр бирок ошол эле учурда эмне ал налоговый тармакта иштейби ал мынау ички иштер министрлигинде милиция болуп иштейби же болбосом эмне мына ошол депутат жана башка тармакка барабы эми бештеги балам бек болоорун ким билет дейт ата эненин кыялы ишке ашат иншаллах аракеттенсек тем более могу биздин заманда баардык нерсеге эмне бир ниет кылган нерсеге жетинсе боло турган бир жакшы заманда жашап атабыз ушул заман эми түбөлүктүү болсун кудай таалам көбөйтүп берсин ошого балдарымды ар тармактан көргүм келет и ар тармакка көргөзөм дагы ошо ар тармакка бурам дагы а эгер ошо шыктуураак боло турган болсо бир спорт жагынан дагы бир көрөм деп анткени мынау акжол махмудовдун үй бүлөсүнө акжол махмудовдун атасына суктанып келем аябай бір жақсы кеше балаға бір жақсы тәрбие берген эми акжол махамудов олимпиаданын чемпиону болгондугуна карабастан бир жөнөкөйлүктүн башканын бир үлгүсүн чыныгы спортсмендин жанагы элесин сүрөтүн ушунан жанагы дагестандық дагестандык көріп көрүп келем спортсмен ушундай жөнөкөй болуш керек простой болуш керек көчөдөн бир гаини ура калганын көргөнүбүз жок бирөөнү сөгүп салганын көргөнүбүз жок ичип алып бір бийлегенин көргөнүбүз жоқ бір аябай бир жакшы бір немеде баратат ошого ушул ар тармактан көрүгүм келип кыялданып жүрөм жакшы үй бүлөдө негизи убактыңызды балдарга канча бөлөсүз тарбия көбүнчө балдарыңызга кимден сизденби же жеңеменби балдарым биринчиден кичинекей кичинеси бир жаш андан чоңу төрт жаш андан чоңу алты жаш быйыл нөлевойго барат анан эң чоңу ушул чубагым жети жашым жаш азыркыга чейин чын ачык айтыш керек аялыма деле уят ал деле көрөт балдардын тарбиясы менен аябай аксаймын анткени мына ошол эртең менен чыгам кечинде барам эртең менен чыгам кечинде барам бирок ушул нерсе кемчилигим деп билем анан бирок жана жогоруда айтканымдай эртең ушу эми балдарым катар жаш бир жарым жаш эки жаштан эртең ошол бир бир сааттан спортзалга ташыйм деген ниетим бар бир бир саат куранга ташыйым деген ниетим бар бир саат кудайым буюрса эмне мынау ошол англис тил орыс тил тіл курстарына ташыймын қосымша бир илим алдырам башка алдырам ушул жанагы балдарым мектепти бүткөнгө чейин эми биз айылдагы бир жөнөкөй бир мектептен бүттүк ә? жөнөкөй бир мектептен бүттүк бирок ошого карабастан ырыскы экен алхамдулилля ә, ошол бизде айылда жөнөкөй мектепте болсо дагы окуткан мугалимдерибизге дагы ыраазычылык билдиребиз бирок ушул ана балдар бизге караганда бир бир кругозор экенин бизге караганда көбүрөөк нерсен билген болсо чоңойсун деп үмүт кылам азырынча үйді жаңа салды басқа қылдық жетишер жетіспестік тирилигибиз бар анан мын шаарда ошу сабақтарым көп ошонун айынан балдарга бир аз убакыт аз бирок бул нерсенин баардыгын контролдойм деген бир үмүттөмүн колго алып мына балдарым бир аз чоңойсо ошо эки үчөөбүз мектепте окуп калса анан ошол маалда ошол үчөөнү чогуу алып алып ошол тиктоко кошулуп керек болсотренировка кылып ушу бир саат залга алып барсам деген оюм бар куранга алып барсам деген оюм бар жана жогоруда айткандай ошол эме бир тил курстарына оку барып керек болсо кошулуп өзүм дагы окуп англис тил болобу немис тил болобу корей тил болобу бүгін біздің кореяда иштеп аткан канча бир туугадаыбыз башкаларыбыз бар э қаншалаған ушул сыртта башкада біз мигрант дегенибиз менен көп медреселерибиздин бүгүн спонсорлору ошол мигранттар көп мечит салгандар бүгүн мигранттар демек ошол э тил билген башка болгон дипломат болгон мигрант болгон болсо мындан деле бир эмне намыстанбашыбыз керек тилекке каршы мен да мигрант болдум бирок мен жанагы тиги жанагы кайсы бир ырчы айткандай араңарда мен да болдум жолдон күрөм карды дегендей эмне кар күрөп дворник болуп иштедим анан жанагы стройкада вентиляцияда иштедим жанакындай неме кондитерский цехте торт жасап иштедим эми ар тармакта иштейит да бирок эмне ошол тил билсе бала диплому болсо башкасы болсо ошол эмне четке чыгабы өзүбүздө болобу айырмасы жок эми бүгүн кудайыма шүгүр өзүздө дагы өндүрүш башка бир жолго коюлуп атат ушул кайсыл тармак болбосун бир майын чыгарган бирөөнүн көзүн карабаган чыныгы мусулман болсун деп үмүт кылам анан баягы сөзүмө кошумча айтам деп унутуп калыпрмын медресе ачам деген қиялым бойынша дагы медреседен шыққан бала мал сойгонду дагы білсе мен мисалы мал сое албайм медреседен шыққан бала құрал ата алса кечэ баткенде тополоң башка болды баралы баралы дейбиз шындығында мен колума автомат татып көрбөпмүн ошондн кийин анан атайын маис башка анча мынча чыгып атып үйрөнүп атабыз чыныгы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сууда сүзгөндү ат мингенди анан жааатканды үйрөткүлө дейт балдарыңарга бул чыныгы мусулман есле ошондуктан демек эмне ошого жанакы медреседе дагы ар кандай үй бүлөдөн келет кээ бир үй бүлөлөр кругозору кенен балдары тың зирек кээ бир үй бүлөлөр эч нерседен кабары жок шо эптемей жанагы адам деген аты бар кээ бир балдардынчы бирок медреседен чыкканда инкубатордон чыкканда баардыгы бирдей чыкса дейм да кругозору кенени дагы тары дагы кыйыны простой а далили далил эмес шустрый шустрый эмес баардыгы эмне ой жүгүртүүсү дагы өскөн физический дагы өскөн илими дагы өскөн коомго кошуп бергенде бир уят кубай турган кадр чыкса дейм да бүгүн биз молдолордун бир кемчилдигибиз моюнга алыш керек кесибибиз жок биз бүгүн бала чака бакканда эмне мына ошол эмне бирөөнүн үйүнө барып катмн окуп ушундан акча алып бала багабыз жаназа окугандыгыбыз үчүн акча берди эми ал үчүн акча бер дебейсиң бирок элде салт болуп калган ушундай берет бирөөгө дем салып акча алабыз анан андан тышкары даын чай ичип коеюн деп акча берет кээ бир бир туугандар басымдуу эми баардыгы дебеймин жүздө токсон пайыз молдолор кесибибиз жок uh -huh. кеси ошо кесибибиз эле ошол имамчылык дам саганыбызга куран окуганыбызга имамчылык өткөнүбүзгө бир аз акча алабыз анан өзгөчө азыр өзі имамдарга өзі айлык дагы жок ошол кесибибиз жоктугубуз бир чоң минусубуз ошондуктан мен үмүт кылам жана медреседе ошол бүткөн бала бир мыкты сварщик болуп чыксын uh -huh. медреседен чыккан бала ошол жыгач уста болуп чыксын медреседен чыккан бала ошол айтпаймымбы бир керек болсо бир жерге барып касапчылык кылып да иштей турган болсун ошондой бир тармакта бир жанакындай бир зирек азан айтылганда намазын оқып қойған қалған маалда өзүнүн бала чакасыны ким дам салдырат экен ким пул берет экен дебестен жанакы кол эмгеги менен пешене тери менен бала бага тургандай эмне бір медреседен ушундай бир келечектеги устаздар дамалалар чыкса деп үміт кылам ошол багытта әрекет кылып анан балдарымды дагы құдайым ниетім ашып медресе ачып калсам медреседен да ушундай бір тармақта тәрбиелеп шығару максатында бір әрекет қылып жүрмін ушундай бір кыялданып жүрмін десем жаңылышпайм сол ошол балага болгон тарбияны өзүңүз кемчилик катары бааладыңыз да негизи кандай болуш керек үй бүлөдө кимдин жоопкерчилиги же элүүгө элүү дейбизби аялдабы эркектеби эми пайгамбарыбыз арабтарда ушундай бир сөз бар иза барэне бул мектеп эне оңолсо коом оңолот дейт албетте тарбиянын көпчүлүгү бул эмне энеден жанакы энеси жиндинин баары жинди ата жиндинин бири жинди деп бұл енеден көбірек басымдуулук кылат бірақ ошол эле учурда бүгүн биздин мектептердеги кемчиликтер жанакы каяка окууга тапшырасың десең юристке тапшырат милициялыкка тапшырат жана башкага тапшырат бирок мектепке барып кыргыз тилде мугалим болом деген эркек бала жок биологиядан сабак берем деген эркек бала жок химиядан сабақ беремін деген еркек бала жок ошул бүгүн эркек балдарыбыздын көпчүлүгү ошол милицияда башка да юристтик тармақта анан мед тармақта бар құдайға шүгүр медик керек бирок мына ошол эмне биздин балдарыбыздын мектептеги тарбияда ошол көбүрөөк эжекелер менен алектенип сабак алып ошол эмне аялдардын табиятына жакын болуп аткандыгысы мына ошондон болор болбос нерсеге таарынып аткандагысы болор болбос ажырашуулардын көптүгү эмне эмне үчүн аллах таала ажырашууда ключевой сөздү эркекке берген эркек чыдамдуу кечире алат унчукпай кое алат укпай кетип калат ачуусун ичинде жута алат деп берген бирок бүгүн биздин биринчи классын алып барып эжекеге кармап атабыз эжеке байкуш ошол тамга үйрөткөн башкаа он биринчи класска чейин ушул эжекенин тарбиясын алат дагы эмне жанагы аялдан айырмасы жок болуп калып атат эркек балдарыбыз ошондуктан бул аталар тарбияга көңүл бурушубуз керек мен кемчилигим катары билем деген ушул туура эле айттым ал менин кемчилдигим бирок эм жана балдарды ошол эмне жанагы жетелеп башка кылып кээде бир жумушка алып барып иштетип тиктеп туруп ар кандай бир тармактан эме кылышыбыз керек аталар көңүл буруш керек анан негизги жанакы менин балдарым мындай менин балдарым зирек менин балдарым мындай деген сөз бул туура эмес коомчулукту оңдош керек коомчулукту тарбиялаш керек өзүңдүн балдарыңды коомдон бөлүп тарбиялоо мүмкүн эмес жалпыга иштешибиз керек мисалга ала турган болсок менин өзүмдө эки телефонум бар аялымда эки телефон биздин телефондордо пароль жок тура берет биздин балдар телефон чукканды билбейт бир туугандарымдын үйіне барсам же бир туугандардын үйіне барғанда көрсең уже эмне кырк биринчи жылкы согуш телефону алып койду тополоң басқа башка балдар ушуга байланып калган а менин балдарым антпейт бирок ошенткеним менен өткөндө аялым бир ссылка жөнөтөт кирсем менин балам тик токто жүреді ырдап телефон чуккушту білбеген бала ал көрсө үйдө бизден уялып тартынып биздикин чукубаган менен биздикине тийбегени менен кошунанын балдары қыздары менен ошолордукун чукуп отыр ошолордон үйреніп кошунанын қызы мен тик токто жанакындай бака бака баалчак деп ырдап жүрөт анан анан қоштан үйүнө барып анан аялымды айт дедим эй бербесин кызына телефон біздің балаларға мындай кылбасын депчи бирок деген ал болу мүмкін емес эми балам кичинекей ана мен мектеп жанымда болгондугу үшін телефон бербейм егер мектеп алысыраак болсо башка болсо аргасыз алдың да жетип шықтың ба қайттың ба балам ми шаар жерінде қиын а мектеп жанымда болгондугу үшін балам мектебибиз көрүнүп тұрады. ошол жерде окугандыгы үшін телефон бербейбиз бирок айтайын дегенім телефон карматпаганыбыз менен уже балам телефон кармагандардан жакшыраак телефонду өздөштүрүп алыптыр демек бул нерсе эмне жанакы жеке өзүңдүн балаңды коомчулуктан бөлүп тарбиялоо мүмкүн эмес биз коомду оңдошубуз керек коом оңоргондо ошондо жалпы оңолобуз ошого ошол нерсеге басым жасашыбыз керек экен ошол балдардын өзгөчө эркек балдардын тарбиясы үчүн эркек мугалимдер зарыл ошого жанакы эмне мектепте жалаң гана эжекелер аялдар сабак бербесен эркектер сабак берсе бул тарбия да өтө жакшы кээде балдар тополоң башка дей жөнотур башка кыл десе бирөн укуп койсо башка кылып койсо эмне бул эркектин сөзүсөз ал эми аялдар байкуштарды эмне кыздарды жаш келиндерди окуучуларды тоготпой бүгүн шылдыңдап отургандаы кээде ошол эмне телефондон башкадан ар нерсени көрүп отуруп окуучу балдарыбыздын деңгээли кеткен бар ошондуктан чыныгы специалист чыныгы кыйын өзүнүн үстүнөн иштеген эркек балдар мектепте ошол биринчи класстан окутпаса класстан мугалим эркек мугалимдер керек деп үмүт кылам ал керек болуш керек анткени бизди кээ бир эркек мугалимдер окуткан ошолордун айткан сөздөрү ошолордон сүрдөгөнүбүз ошолордон коркконубуз далай эсибизде ал эми бир аз чоңойгондо эжекелерди канча шылдыңдадык башка кылдык унчу албайт байкуштар урушу мүмкүн бакырышы мүмкүн бирок эч нерсе кыла албайт урайын десе да кучактап каласың башка кыласың э бул жакшы эмес демек эмне мына ошол эркек мугалимдер сабак бергенде балдардын тарбиясына бул чоң таасирин тийгизет өзгөчө үйдөн аталар анан мектептен мына ошол еркек мұғалімдер дағы көбірек болса ушул тарбияда бір са... зор салымын берсе керек сонун азыр эфирибиз аяктап баратат бир чакан суроолорум бар эле кыска кыска ооба мындай суроо болуп атат бир таанышсым орозо кармабайт экен анын себебин бир айга байланбай ар дайым напсини тыйыш керек деген ойдо экен да орозо деген напсини тыюу дегенди түшүндүрөт бул пикирге кандай карайсыз бир эле орозо айында ғой барлық учурда напсини тыйыш керек деген пикирин айтып атат ал досуңуз таанышыңыз аябай бир шу жанагы шустрыйлар шустрый экен да чындыгында рамазан бул эмне тыйылуу бул мына ошол жегенден ичкенден тыйылуу аял эркек бири бирине жакындык кылуудан тыйылуу бул ошол биз билген ашказандын орозосу бирок мындан тышкары тилдин көздүн орозосу дагы бар колдун орозосу буттун орозосу бар бул ошол жана досыңыз айтқандай бир айда емес өмір боюг байланыш керек дене мүчөлөрдүн орозосу ал эми ашказандын орозосу бул рамазан айында ғана кармалат ашказандын орозосу бұл рамазан айында гана кармалатсилерге рамазан айында орозо кармаш фарз кылынды орозодон тышкары а эмес жаңы жылда емес ноорузда емес рамазан айында орозо кармаш фарз кылынды силерден мудакыларга фарс кылынгандай құдайға жакындашыңар үшін дейді демек ашказандын орозосун рамазан айында кармайбыз ал эми қалған орозолорду круглый год кармайбыз ошондо досуңуздун максаты ишке ашат бирок ал шустрыйлык кылып орозодо орозо кармабай коюп аткандагы күнөкөр болуп атат түшүнүктүү биздин программабыздын изюминкасы дейли баардык келген коноктордун ушул телефонунан социалдык тармагын тармақтар тармактар ага эмнени сунуштап рекомендацияға шығарады екенін көрөбүз да текшеребиз бүүн болсо сиздикин көрсек көрсөк ооба ооба owhatsapp facebook whatsapp азыр тикток а? Тикток бар и tik бар Тикток сізге ақырқы акыркы беш видеону эмнени сунуштайт экенин мейлі мейли мейли екі жолы бир екі 3. Aha. Ee, Aa, Abdullah <laughs> dostum. İmam Sarak, bir şey İmam Sarak'sı İmam'a. Şey, bir dini tema um, <laughs> da onca bislala. Lekin bu ne mekan? Ben soluktum, gözüm turmuşaştı. Bu da payezya sıyaqtı, Neyse payezya yaqtı. Erlar к жанакы биздин төкмөлөрдү калтырбай угам ақындарды акындарды калдырбай угам жақсы екіншісі айбек каримовха комуз менен той эки миң экинчи жылдагы той бұл түрде түрдүү видеолор дагы чыгып сондай ушундай ошондой окшойт бул жакта суга секирөдөт. Булда пайза кет. Масажын гадипке? Аха. Ошо нерсе керек. Яхшы. Шундай эс бар, негизи ар кимде ар түрдө болуп атта, кээ бирөөлөр машинага кызыгат, чалар машинанын видеолору чыгат, а кээ бирөөлөр жаратылышка кызыгат, чаратылышка видеолору чыгат. Сен үчөөсү да ошол пайза ырга жакын. Негизи ошондой кандай немеңиз бар? Хобби чыгармачылыктан қандай ыр жазбайсызбы китеп жазбайсызбы жок ыр да жазбайм китеп жазбаймын жазбайм бирок жанакы тамашалап аялыма өзүм мындай жөн эле төкмөлөрдү төкмөлөр туурау е айтып калган бар сен анан аялым кээде тамашалап калат тиги немеге чыпалак ботурго окшобой жөн эле тургулчу деп кээде ошол эркелетип башка кылып өзүм мындай ойдон токй айтып калган жагдайым бар бирок ошол чындыгында эми мен жана немеде эфирде көп жүргөндүгүмө байланыштуу тилге басым жасап анан акындарды көбүрөөк угам алардың ой жүгүртүүсүнө таң қалам алар ақындар ырдағанда эмне кыла алар салыштыруу менен ырдайт анан ошолордун салыштыруусу башка бул араб тилинде дагы ошо салыштыруу аябай чоң да мен арыстанды көрдүм дегенде чыныгы арстанды көрөсүң анан мне арыстандай болгон сага окшогон эмне бир чыган жигитти көрөсүң бул ушуну айырмалайт да бул чыныгы арыстан бар анан арыстанга окшогон эмне арыстандай болуп кайтпаган эмне немелер бар депчи өжөрлөр бар депчи ошондой ошол акындарга басым жасайм бирок аны мойнума алам сонун биздин эфирге келген коноктордун баарына берилүүчү суроо ушул жашоодо азыр көзү тирүүбү же көзү өткөнбү бир адам менен жолугууга мүмкүнчүлүгүңүз қүш. мүмкүнчүлүк жаралса ал ким болмок эле тирүү болсо дагы өткөн болсо дагы эми көзү өткөндөрдөн болсо албетте эми ошо пайғамбарыбыз же болбосо пайгамбарыбыздын жоқ дегенде бір сахабалардын біреусіне жолугуу бул менин эле эмес жалпы -э. ошол адамзаттын кыялы тирүүлөрдөн анчалык эле эмне бирөөлөргө ашыктыгым жок паланчавич менен бір сүрөткө түшсөм деген жоқ жок тирүүлөрдөн эч жоқ егер де көрүшсөңүз эмне суроо берет элеңиз же эмне деп айтат эми албетте пайгамбарыбызга ушундай бир жолугуу аны менен бир неме кылуу мүмкүнчүү эми ал жаралбайт бирок жаралганда ушул я расала кыяматы да сиз менен бирге бололу дейт элем ушул мени тозоктон куткарууга мүмкүнчүлүк бериң деп шафаатын сурайт элем пайгамбарыбыздын жакшы урматтуу көрүүчүлөр кеп бар подкастынын бул жолку чыгарылышынын коногу ош шаарындагы усман бин афуан мечитинин имамы шумкар ахматали ұстаз болды. болду кийинки эфирлерде кимди коноктон көргүңүздөр келет комментарийге жазыңыздар албетте бул видеону достор менен бөлүшүп лайк басканды унутпаңыздар алла ыраазы болсун рахмат рахмат сиге